Мен оюмду улантып коеюнчу, урматтуу министр, мен сизден суранат элем да, министрлерден, кабинеттен суранат элем да, улуу трибунага бияктан келгенде элге кайрылып алып чыдап койгула деп айткандан алыс болуңуздар. 30 жыл чыдадыңар, дагы чыдагыла сөздү эл сизге айтыш керек. Анткени 30 жыл бизнес класс менен учпаган министрлер дагы 30 жыл учпаш керек деген сөздү элдин оозунан мен сиздерге айтат элем анда. Поэтому уялыңыздар ошондой сөздү айткандан. Чыдаш керек деп министрлер чыдасын, машинелерин ошол элге таратсын, караңгыда жүрбөгүлө айылдар деп. Ошол жанакы интернаттардын балдарына каражаттарын анда ошака берилсин да, бирок чыдагыла деп именно энергетика министр сиздин оозуңуздан мындай сөздөр чыкпаш керек. Түнчүндө караганда балдарыбыз баспаш керек. Кечиресиздер. Майнинг фермалар, свет жок болсо, ошол частный компаниялар сатып алат, мен аларга тоскоолдук кыла албайм десеңиздер, мен анда Камчы Кыдыршаевичтен суранам. Жардам берсин, ал ишкерлер менен кантип сүйлөшкөн тилин жакшы билет. Эгер сиздин тилиңиз аларга өтпөй жатса, ал иш токтотуп туруп, ошол электроэнергияны андан көрөк региондорго жөнөткүлө. Фирмалар, бизнестер иштей албай калышты. Жеке компаниялардын баары корккондон эч ким арызданбайт. Түнчүндө мүмкүн президентке сиздер башкача айтып атасыздар. Бирок түнчүндө региондор караңгы. Элибиз караңгыда мектептен аялдар жазып атат. Биз 2-3 сменде балдарыбызды тосуп атабыз деп. Анан деген 30 жыл чыдадыңар, дагы чыдагыла дегендер өкмөттүн мындай сөзгө укугу жок. Жакшы иштери кылып атасыңар, бирок жамандан мындай кокотпогула да, уят да. Кандай айтып атасыз? Эшикке чыксаңыз чоң машинеңизге отура аласыздар. Акыларды көбөйтүп атабыз бюджетке. Аны сизге министр сизге айтыш керек. Чыдадыңар, дагы чыдагыла деп. Бирок элге эч качан айтпаңыздар. Рахмат. Анан мен сөзүмө комментарий кылбайлы боло. Рахмат. Кийинки сөз Мураталиев Марат.